Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Мына биз бүгүн азыр силер менен Бишкек шаарында видео тартып жатабыз. Бул жерде видео алышыбыздын себеби, мен өзүм Mitsubishi унааны абдан жакшы көрөм. Өзүм Mitsubishi Lancer айдайм. Мага бир запчасть керек болуп калып, Ош, Жалал Абадтан, даже Бишкектин башка жерлеринен да таба албадым эле, бир таксырдан таптым. Ошону силер менен бөлүшүп коеюн дедим. Mitsubishi'нин бүт баары немесинин запчасттары бар экен. Лансер дейсиңерби, 9 дейсиңерби, 10 дейсиңерби, спецвагон дейсиңерби, бүт бар. Мотор, коробка и ходовой жактары жана кузовдору деле бүт баары бар экен. Мынакей, туугандар, дагы бир немеси, кудай буюрса, жаңы запчасттар эми, факат только бул эмес, жаңылары хам бар. Мына могу колумда турган Mitsubishi Lancer 10дун фарасы. Туугандар, мен ушунучу даже Москвадан издеп таппай аттым элечи. Издеп келсеңер, ушул жерде бар экен. Мына монусу болсо Lancer 9дун фарасы, жаңы. Бул жакта стоптору хам бар экен. 9дуку хам бар, иншаллах, 10дуку хам тапсак болот. Бар, бүт баары, келе бересиңер. Адрестерин, телефон номерлерин дагы экранга жазып өтөбүз. Көңүл буруп карап, кимге керек болсо, досторубузга жөнөтүп коебуз, бөлүшүп коебуз. Биз аркылуу да заказ берсеңер болот же болбосо бизге байланышка чыксаңар, биз өзүбүз адрестерин түшүндүрүп, силерге толук маалымат беришке аракет кылабыз. Байланыш номерлерибиз 550 менен 888 169 номерлерине байланышка чыксаңар болот. Адресибиз Бишкек шаарында, машина базар жак, машина базары, ориентир. Дагы калганын түшүндүрүп өтөбүз.